8 апрелдин маанилүү жаңылыктары менен тааныштырабыз. Саламатсызбы? Өлкө жетекчилигине кол салууга шектелип кармалган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү Азербайжанга өткөрүлүп берилди. УКМКнын маалыматына ылайык 20-мартта кармалган азербайжандык уюшкан кылмыштуу топко байланышы бар делген 5 жаран Кыргызстанга өздөрүнүн кылмыштуу таасирин, криминалдык идеологиясын жайылтуу, ошондой эле эң оор кылмыш буйрутма менен киши өлтүрүүнү пландап келишкен. Шектүүлөр 7-апрелде Манас аэропортунун аймагында Азербайжандын ички иштер министрлигинин өкүлдөрүнө өткөрүлүп берилди. Атайын кызматтан өлкө жетекчилигине кол салууга камынган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү Бакудан кармалып Кыргызстанга алып келинген Райымбек Матраимов менен байланышы бар экенин аныкташкан. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы дүйнөдөгү кырдаалды жана тургундардын тынчсыздануусун эске алып, айт намазын мечиттерде гана окуу чечимин чыгарды. Ага ылайык Бишкек шаарында жана аймактарда айт намазы аянттарда окулбайт. Орозо айт болсо 10-апрелде белгиленет. Ага ылайык Бишкек шаарында жана аймактарда айт намазы аянттарда окулбайт. Орозо айт болсо 10-апрелде белгиленет. 22-мартта Москванын жака белиндеги Крокуста теракт болуп, кеминде 145 киши мерт кеткен. Алардын 6 жаш балдар. Кандуу окуяга байланыштуу 15 киши кармалган, алардын арасында тажик тектүүлөр да бар. Тергөө терактты ошолор уюштурган деп эсептейт. Бүгүн 8-апрелде балдарды мектепке электрондук каттоо башталды. Баланы mektep.edu.gov.kg порталы аркылуу мектепке каттоого болот. Бирок ушул тапта ата-энелер сайттагы мүчүлүштүктөргө нааразы болуп жатышат. Акыйкатчы институтунун өкүлдөрү номер 1 тергөө абагынын кызматкерлери Темиров Лайф жана Айтайт десе долбоорунун жетекчиси Махабат Тажыбек кызы жана аны менен бирге отурган аялдарды сабаганы тууралуу маалымат тараган соң ал жерде мониторинг жүргүздү. Мекеменин кызматкерлери абактын жетекчилиги жана ал жерде уруп сабоо болуп жатканын айтып чыккан аялдар менен баарлашты. Аялдардын айтымында 4-апрелде кечки текшерүү маалында кызматкерлердин бири обройлук менен Кудайбергеновага буюмдары менен сыртка чыгууну буйруган. Ал аткарган эмес. Мурда ал кызматкерди көрүшкөн эмес. 5-апрелде мекеменин кызматкерлери Кудайбергенованы башка камерага которуу үчүн буюмдарын алып чыгууну кайра талап кылып, натыйжада чыр чыккан. Аялдарга күч колдонулуп, Кудайбергенова күч менен камерадан чыгарылган. Мекеменин кызматкерлеринин айтымында тергөө бүткөнчө кармалган аял каршылык көрсөткөн деп айтылат маалыматта. Ошондой эле институттун кызматкерлери Махабат Тажыбек кызынын 2 колунда, жаагы жана колтугунун оң жак тушунда көгала тактар бар экенин байкашкан. Бирок абактын кызматкерлери мекеменин өкүлдөрүнө көгала тактарды сүрөт видеого тартууга уруксаат беришкен эмес жана бул боюнча протокол түзүлгөн. ТИЗО 1ге кыйноолорду алдын алуу улуттук борборунун кызматкерлери да барып, тергөө маалында камакка алынгандардан жаза аткаруу кызматынын өкүлдөрүнүн мыйзамсыз аракеттери тууралуу 3 арыз кабыл алышкан. Кыйноолорду алдын алуу борбору катаал мамиле болгону тууралуу далилдерди каттоого алуу үчүн 3 акт түздү. Бардык материал юридикалык баа берүү үчүн прокуратурага жөнөтүлөт дешти улуттук борбордон. Акыйкатчы институту прокуратурага таянып, окуя боюнча иликтөө иштери башталганын, Тажыбек кызы менен Аранова акыйкатчыга укуктарын коргоо өтүнүчү менен арыз жазышканын билдирди. Буга чейин Тажыбек кызы ТИЗО 1де сабалганын айтып, жаза аткаруу кызматынын өкүлдөрүнө каршы арыз берген. Көп өтпөй иликтөөчү журналист Болот Темиров абактагы кызматкерлер Тажыбек кызы менен бирге отургандарды да сабаганын айткан. Жаза аткаруу кызматы эч кандай уруп сабоо болбогонун жана ТИЗОнун кызматкерлери абактагыларды сабаганга укугу жок деп билдирген. Президент Садыр Жапаров чет элдик өкүл мыйзамы тууралуу комментарий берди. Ал мыйзамды кабыл алуунун башкы максаты буга чейин иштеп келген өкмөттүк эмес уюмдардын чет өлкөдөн каржылангандарын кайра каттоодон өткөрүп, чет элдик өкүл макамын берүү экенин айтты. Аны өкмөттүк эмес уюмдардын бардыгы эле эң сонун түшүнүштү. Кычыктанып биз катталганбыз деп жатышпайбы? Айтсынчы, кимиси чет элдик өкүл деп катталыптыр. Эч кимиси антип катталган жок да. Ошону айттым, деди президент. Ошондой эле ал юстиция министрлигинде катталган 25 миңдей өкмөттүк эмес уюмдун 2 миңдейи чет элдик донорлордун каражаттары жана алардын катышуусу менен иш алып барарын айтып, алар кайра каттоодон өтөрүн белгиледи. Кыргызстан Казакстанда селден жабыркагандарга 300 тонна гуманитардык жардам жөнөттү. Жардамда күн карама майы, кант, күрүч жана ун, кондитердик азыктар, жууркандар, кийимдер жана чатырлар бар. Казакстандын 7 облусунда ири көлөмдөгү суу ташкынынан улам дээрлик 76 миң адам эвакуацияланды. Анын 18 миңден ашыгы балдар. Миңдеген үйлөр ушул күнгө чейин суу астында калууда. Убактылуу жайгаштыруу борборлорунда 14 миң адам болсо, анын жарымы балдар.